Ай сайын 200 000 сомдон көбүрөөк кирешеси бар болгон даяр бизнес, квартирный бизнес сатууга чыкты. Кудайберген Геология базарына жакын жерде жайгашкан. Мынакей, туугандар, 10 квартира, 6 сотук участокто жайгашкан. Жакшы жери, центральный канализация, природный газ, электр энергия, суулары полный бар болуп, түзмө түз собственник менен байланышасыздар. Сатылуучу объектке баруучу сиздер Профсоюзный көчөсү жана Кустанайский көчөнүн кесилишине келесиздер. Дагы Профсоюзный көчөнүн уландысы жасалып атат, ошол жака бир аз жүрсөңүздөр, Таласская менен кесилишет, ошол жерден солго бурулганда эле объектибиз жайгашкан. Видеонун башында айткандай, Дордой Моторс Кудайберген Геология базарларына жакын аралыкта жайгашкан, туугандар. Дарек Таласская көчөсү, 38-даректе жайгашкан. Мынакей, ушул объект, туугандар. Профсоюзный менен келесиздер, Таласская, Профсоюзный кесилишинен кирсеңиздер эле, биринчи катардагы, мынакей, экинчи объект сатылуучу объектибиз болуп калат. Жалпы санын участогунун аянты, туугандар, 6 сотых экен. Чек арасы мынакей, могул жерден бул жагы, мынакей, тетиги дарбазанын ары жагына чейин болуп, анан участок киргенден кийин ары жактан бир аз дагы мындайынан чоңоет, туугандар. Жакшы жери, караңыздар, газ бар, электр энергия, суу, центральный канализация баары бар экен. 6 сотых участоктун төрүнө 10 квартира салынган, туугандар. Ай сайын 200 000 сомдон көбүрөөк кирешеси бар экен. Короосунда дагы, мынакей, кенен ушундай жайы, машина койгонго дагы жайы. Кааласаңыздар, могу каптал жактан дагы бир куруш кылсаңыздар деле болчудай көрүнөт. 6 сотук жерде ушундай 10 квартира жайгашкан. Ар бир квартира, туугандар, бир бөлмөлүү квартиранын планировкасы сыяктуу, бир экөөсү чоңураак, калгандары окшош, туугандар. Азыр ички тарабын, бир экөөсүн ички тарабын силерге көргөзөйүн. Ар жакта котел жайгашкан бөлмө, видео наблюдениялар бар экен. Сырткы тараптан, мынакей, фасадтар да сонун болуп жасалган. Ар бир квартиранын өз өзүнчө счетчиктери, өз өзүнчө эшиктери. Азыр экинчи этаждагы бирөөсүн биринчи көргөзөйүн, анан ылдыйдан да бирөөсүн көргөзөм. Кирген ушундай кенен ушундай жайы, бул жагын кухня катары колдоносуздарбы. Төрүнө түшсөк, төрүндөгү бөлмө да чоң экен, караңыздар. Негизи студия бөлмө катары колдонот экен. Бул жагында кухня, раковина суулары чыгарылган, тамактануучу жай, түштүк тараптан терезе, отопление материалдары ар бир бөлмөдө бар. И бул жерде болсо, туугандар, общий санузел. Бул экинчи эмеси, дагы бир квартирасы, кире бериши ушундай. Бул жагында дагы бир ушундай бөлмөсү, ошол эле планировка, бир аз кичирээк экен, туугандар. Батыш тараптан терезеси, көрүп турсаңыздар, жакшынакай ремонт, кухонный, мынакей, мебелдери, ички тараптан раковина сууларына чейин чыгарылган. Бул жагында общий санузел. Туугандар, керектүү документтери полный бар и мектеп, бала бакчалар тегерек четте бар. Баасы болсо 300 000 доллар сурап атыптыр. Номери 0550 44 66 99. Жана ошондой эле под бизнес участоктарга алмашуу жолдору деле каралат. Толук түрдө номер менен байланыша бересиздер.